кыргызстанда уйдун эти кайрадан кымбаттоодо бул тууралуу монополияга каршы жөнгө салуу боюнча мамлекеттик агенттик билдирди мекеменин маалыматына караганда эттин наркынын өскөнүнө малды сыртка чыгарууга салынган тыюунун мөөнөтү аяктаганына байланыштуу болууда март айында төрт жүз отуз сомдун тегерегинде сатылган уй этинин бир килограммынын баасы азыр төрт жүз токсон сомдун тегерегинде болууда ал эми койдун эти бир аз арзандаганы байкалды өкмөт сатыкка мал баккан фермерлерге сегизинчи июлдан тартып экспортко кайрадан уруксат берген былтыр күзүндө кыргызстанда эт беш жүз элүү сомго чейин кымбаттап кетип өкмөт айыл чарба товарларынын айрым түрлөрүн анын ичинде мал жандыкты евразия экономикалык биримдигинин бажы аймагынын чегинен тышкары экспорттоого убактылуу тыюу салган